Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен ушул жакында боло турган президенттик, Кыргыз Республикасынын президенттигине ат салышып жаткан Адахан Мадумаров Кимсанбаевичке арнап бир аз болсо дагы ыр жаздым эле. Ошол ырымды көркөм окуу түрүндө сиздерге жеткирип койсом. Адахан деп аты сонун угулган, калкын ойлоп сыздап келет уулуңар. Аллах тестеп ар бир айткан сөзүндө жалындуу бир сүрү турат жүзүндө. Кыргыз үчүн жан берет го бул киши, өрттөнгөнсүп турат азыр жан дили. Аллах буйруп, болуңуз сиз журт башы, кыргызымдын чогулса экен көч башы. Талап тоноп эл акысын жебейсиз, эл үчүн бүт жаныңызды бересиз. Мисал кылып хадистерден чечмелеп, ханга окшоп наркты сактап келесиз. Мен ишенем, бул таймашта жеңесиз. Жаштар баары Адахан деп келебиз. Чынчыл болуп тайманбастан сүйлөгөн акылдуу бир хан болуп сиз бересиз. Жададык го жүрө берип чет жерде, курсак тойсо болду эле мекенде. Депутаттар четтен байып жатышат, калкын ойлоп кайгырышпайт эч эле. Апам калды үйдө жалгыз, айла жок. Караан болчу раматылык атам жок. Жумуш орун болсо эгер айылда, жүрбөйт белем апакемдин алдында. Балам калды сыздап ыйлап айылда. Алдап качтым, карай албай артыма. Жүрсө керек куса болуп ал азыр, ата эненин мээримине зарыга. О Аллахым, башчы кылгын калкыма, адилеттүү, чечкиндүү бир жан мына. Адаханды бизге башчы кыла көр. Кыргыз элин чогултса экен журтуна. Рахмат, урматтуу калкым, адашпастан Адахан Мадумаровду шайлайлы.